Саламатсыңарбы, саламатсыңарбы, урматтуу окуучулар! Силерди бүгүнкү кесиптик майрамыңар менен чын жүрөктөн куттуктаймын. Бишкек башкы архитектура жааматы жана өзүмдүн атыман, Урмат Карбаевдин атынан силерди чын жүрөктөн куттуктайбыз. Курулушта курулушчулар менен архитекторлор бул дүйнөдө аябай тегиз байланышкан. Ошон үчүн силер бар болгон үчүн биз барбыз, биз бар болгон үчүн силер барсыңар. Ле Корбюзье айткандай, мынакей, эки кол архитектура, курулуш чогуу биргеликте иштейт. Ошон үчүн кесиптик майрамыңар менен баарыңарды куттуктайм. Силердин кылып аткан ишиңиздер өтө маанилүү, өтө керек. Бул жанагы правила Витрувия деген бар, орустар айткандай, польза, прочность, красота дегендей да. Силердикин баары, ушунун баары тең мынакей ишке ашырып атат. Мен келечекте ойлойм, биздин дагы курулуш тармак, архитектура тармагыбыз мындай дүйнө жүзүндө белгилүү имараттарды салып, укмуш архитектурасын көрсөтүп, ошону салып, ишке ашырып, биз дагы дүйнөдө эң алдыңкылардан болобуз деп терең ишенем. Силерге талыкпас эмгек, күч кубат, үй бүлөлүк бакыт талай, чын ден соолук, жумушуңарды ушу урматтап сүйгөнүңөргө чоң ыраазычылык. Негизи эле архитекторлор жааматынан баарыңарды бүгүнкү ушул жакшы, сүйүктүү курулуш майрамыңар менен менден чын жүрөктөн куттуктоо. Силерге аябай жакшы майрамыңар менен.